Эң натыйжалуу жөнөкөй бал маскасы. Урматтуу катталуучулар, бүгүнкү видеомдо дал ушул балдын териге пайдасы, бал маскасынын териге пайдасы жөнүндө айтып берем. Бал маскасы үчүн бир гана ингредиент бал керектелет. Балдын тазалыгы чоң мааниге ээ. Балды өзүңүздөр жакшы билесиздер. Составында адамдын организмине, терисине керектүү болгон дээрлик бардык группадагы витаминдер, органикалык кислоталар, белоктор толтура. Балды кантип туура пайдалануу керек? Эгер бал коюу болсо, суу банясында эритүүгө болбойт. Кайнак сууга балды кошконго болбойт кошууга. Анткени кайнак сууда, суу банясында же кайнак сууга кошулганда бал өз касиетин жоготот. Составындагы баалуу, адамдын организмине, терисине баалуу заттар жоголот. Балды эритип алуу үчүн биринчи бетке маска коердо эритип алуу үчүн мындай фарфор чайнекке жарым кайнак суу куюп, андан кийин айнек идишке бир аш кашык балды салып, жартылай чайнектин оозуна коюп эритип алуу керек. Андан кийин алдын ала тазаланган же бууланган бетке, беттин ылдыйкы бөлүгүнөн жогору карай массаж линиясы менен жеңил чапкылап коюу керек. 30 минуттадан кийин жууп салуу керек. Бал маскасын оозго, көздүн астына, эриндерге тийсе дагы пайдалуу, эч зыяны жок. Моюн терилерине койсо дагы болот. Бал маскасы картаюунун, бет терисинин картаюусунун алдын алат. Эгер бырыш түшкөн болсо, такай коюп жүрсөңүздөр, бырышты жазганга көмөктөшөт. Бетти агартуучу касиетке ээ, угри, майда бүтүр, кара точкаларды кетире турган касиети бар бал маскасынын. Курук жана май беттерге дагы пайдалуу. Балды мынантип эритип койгондо балдын составындагы витаминдер бетке терең сүңгүп кирет. Ошондуктан балды эритип маска жасоо керек. Бул бал маскасы жылдын 4 мезгилинде тең коюлат. Бал маскасына ар түрдүү ингредиенттер менен койсо дагы болот. Бал маскасын овсянка менен, лимон, тмин, оливка майы, жумуртканын сарысы менен дагы койсо болот. Бал маскасын көбүнчө кеч койсо, кеч уктаардын алдында түнү койсо натыйжасы эң жакшы болот. Бал маскасынын каршы көрсөтмөсү: бал маскасы аллергиясы бар адамдарга болбойт. Эгер бал маскасын такыр койбогон болсоңуз, биринчиден беттин бир участогуна, бет терисинин проба коюп алган туура болот. Эгер аллергия болбосо, кычышуу болбосо койсо болот. Анан дагы беттин терисине, үстүңкү катмарына чыгып калган майда кан тамыры бар терилер үчүн дагы болбойт. Бал бир жумада 3 жолу коюлат. Бырыштын алдын алуу үчүн бир айда 4 жолу коюлат. Бул жаштар үчүн. Бал маскасын бардык адамдар койсо болот. Жаш курагына карабай, жынысына карабай койсо бал маскасы өтө натыйжалуу маска. Бал маскасы мына ушундай пайдалуу маска.